Ой, экрандагы достар, яхшы турып атам силер. Бул шунда чырайлы көп кетти, кеп саят кып кетиш аңларын үмүт кылмыз, э. Бүгүн мен мош экранга чыгып келишимдик себеп, жанап Шинжаң саятын чырайлы кып түгүтүп кайтып келдик. Шу жарыянда эшедеги нургулган санаткарларны, нак майдан накшларын достарга мош торусупс аркылык сунган. Нургулган достар инкас районуга жаудат мош бугулжудым не кат санаткарлава, устазлава, яшлава, эм кат кишлава, шуларны нак майдан бир зиярат кып бизге бир тоонуштурган болсаң, биз берип уланбайт экенбиз, сенекиди көрсөк депке, мен атайтан яны чыгып калдым. Бүгүн мушу саяхат шундайлы зиярат фаалиетибиздин тунжу саныга биздинки катты бир санаткарын ийип келдик. Эмди биздинки бу фаалиетибизге алайда амкарлашка орун Гулжу Кушнур эмек ишмек чектик ширкети. Биздинки бу санаткар ким о дегенде биздин ил халык накшларынын вариси, шундайлы дөөлөт дарежелик гайри маддий маданият мурасынын вариси Вели Дауыт ака. Вели кам эмне иш кылып атканды? Мен менен эге сиңлер нак майданда болсун эмишлер. Жүрүңлар. Шунда кып мына Великанын үйүм кеп алдык. Гулжунун ажайып güzel болуп кетти да ойлору. Великам узун жыл мабейни нургулган шагыртларын тарбиялаган, шундайлы güzel күйлөрүн Шинжаңдын шымалы ва жанып кысымындагы баарлык досторго сунган ажайып бир катты устаз. Велика, кандай абалыңыз? Жакшы турдуңузбу? Саламатмы? Жакшыма тештима, саламатмы, тештима? Мен курук келмедим, аз болсунбу? Халыкнын саламыны, халыкнын кеп сөзүн ийип келдим. Мажалдарың болду. Ма жарышыдым абы. Өзүңүзчү жакшы бүгүнчү? Бүгүн үчүн наурам. Мардан да бизден бир. Мардан, ха. Меш кыгызай деп чыктыңыз бизден. Жакшы болду. Мен эми атайтып бия келишимдик себеп Велика. Сиздин накшларыңызды биздинки мушу достарга тору саасы аркылуу жакшы бир Яны бир нак майдан бир аңылтай деп мен булак пойтып ийип келдим. Бир аны чеп бирасыз, э? Болду, болду. Ошо. Мына Навран бир саз кылса. Ха, болду, болду. Мен айтып отурам. Кине. Мердан саз кыла. Шоңки биздин нургулган тордашлар мушу Жанып Шинжаңды биз зиярат кылып, ашаныңки эркин керем дейбиз, галып рейм дейбиз. Рошангүл апай нургулган устаз санаткарларын зиярат кылып, балким сиздин көрдүңүз шунда көрдүм, көрдүм. Нургулган биздинки тордашлар, сен эмне үчүн өзүңдүки Гулжудагы катты санаткарлар ва шуларды бир зиярат кылмайса деди, болоду деп. Эмне биз май якында Гулжу Кушнур эмек ишмек чектик ширкети менен хамкарлашып, силердик бир устазларны, анандыки бир жаш санаткарларны бир тор саасы аркылуу силердин халык билүүдө билгенде ма яны нургулган накшлар силерди бесилип жатыдычы. Шуну бир халык сунган асасты бир келгендим. Шуңа бүгүн мабу биздинки Мардан инем чеппесе сиз бир жакшы накшадан бир этип мушу халыкка бир жакшы бир санат номерңизди сунган болсоңуз Велика. Наайте жакшы келсе мен каршы алма. Мабу наурам Мардан биле. Үзөмдүн сүйүп этилган халыктын сүйүп аңлайдыган үзөмгө вакил характерли. Şu Aydın akşam diye nasıl orlap kaysam bulam da. Nakma. Yani ki Aydın koçudu tutuk. Nak Aydın muş meldi de bu. Şimdi benim uyan muş Aydın de bakan diken. Aydın akşam. Aydın akşam isem. Yaman doğru geliydi. Bu akşamız ne velika çoğlam yaş gördü. Şundaklamış merdan demek yaş bollam yaş gördü ki. Ama bab nakşam. Ama bab. Şuan bir nakşamızı anlayla. Akşam bakka kirse alma şipte alma şipte almeli akzil gölge yerge şipte aydın akşam Bakka kirsem alma pişipti Alma pişipti Almeliri akzil gölge yerge şipti Yerge çişken almalali yaprığı bu sev yaprığı bu sev Könlümdeki
ekken almalaning yaprigi bolsa yaprigi bolsa ko'nglimdagi shu yolaning amri bolsa Atıp koynup rasal.